Салам достор, кутман кечиңиздер менен. Биз сиздерге шоу-бизнестеги акыркы жаңылыктарды айта кетели. Алгач жакшы кабар менен бөлүшө кетсек, алып баруучу Нурзат Токтосунова кыздуу болду. Ал 13 февралда Алматы шаарында көз жарды. Жолдошу Максат Надырбековдун билдиришинче, наристе ай күнүнө жетпей төрөлдү. Учурда эне баланын абалы жакшы. Кичинекей наристеге кең келечек каалайбыз. Бүгүн 14 февралды көпчүлүк жаштар сүйүү күнү катары белгилешип, кыз-жигиттер өз алдынча майрамга айланышат. Бул боюнча ырчы Анжелика пикирин билдирип, Ден Валентина деген жок, мен үчүн күндө сүйүү. Жөн эле жакындарыбызга белек берип кубантып жүрөлү. Жүрөктөрүбүзгө сүйүү толсун деп билдирди. Ал эми жакында эле турмушка чыккан Кыздаркан Келдибекова жолдошум укук коргоо кызматкери. Ал ырдабайсың десе ырдабайм дейт. Анын айтымында экөө буга чейин кыз-жигит болуп сүйлөшүп жүрүшкөн. Мени убактысы боло калганда тойлорго жеткирип турчу дейт ырчы. Кыргыз эстрадасында Сен кач жаздың, Таңшы комуз, Жаз деми аттуу ырлар менен таанылган Минюра Рахимжанова Түштүк Сахалинде иштеп жүрүп студия ачты. Ал студиянын ачылышын өткөрүп, жакындарын, кесиптештерин чакырды. Келген конокторго чыгармаларын тартуулап, мындан ары өркүндөтүүгө аракет жасаарын белгиледи. Ырчы Айгерим Расул кызы болсо өздөрүнүн кой чарбасындагы сүрөттөрүн жүктөп, койлордун жашына карата аталышын айтып, интернеттеги досторун таң калтырды. Ал 1 жашка чейинкилер козу, 2 жаштагылар токту, 3 жаштагы ургачысын 2 тиштүү кой деген сыяктуу аталыштарын айтып берди. Ырчынын достору болсо, ой, ырчы десек эле эч нерседен кабары жок адамды элестетчү элек, чыныгы кыргыздын кызы экенсиң деген өңдүү жылуу пикирлерди айтышты. Ал эми алып баруучу Назира Айтбекова мен мурунку жашоомдой эркек болсом керек. Анткени сулуу кыздарды караган жагат. Астма оорумда мурунку жашоомдой эркек болгонум үчүн тамекини көп тартып калса керек деп ойлойм деп билдирди. Ошондой эле мен аялга баламды сүйүп жыттаганда, үй жыйнаганда гана аял экенимди сезем деп кошумчалады.